أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер, баарыңыздардын кирип келген улуу Рамазан айт мабарек болсун! Жараткан Алла ар бирөөгө тынчтык, береке, жакшылыктарды берсин. 30 күн туткан орозоңуздарды Жараткан кабыл кылсын. Өзү убада кылгандай, ким орозо кармаса, анын сообун өзүм берем деген, ошондой ар бириңиздерге Жараткан эселеген жакшылыктарды берсин. Жараткан мекенибизди ар кандай жамандыктардан сактасын, душмандардын сөзүнөн сактасын. Аллахым мекенибизди өнүккөн, өскөн мамлекеттердин катарына кошсун. Жараткан коронавирус илдетинен дүйнө элини, ошонун катарында Кыргызстанды Аллахым өзү сактап, ооруп жаткандарга шыфа берип, Жараткан тез арада жакшы мурунку жашоого барышты Аллахым өзү насип эткен болсун. Дагы бир жолу орозоңуздар кабыл болуп, айтыңыздар мабарек болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.